Hey, кандайсыңар, досторум? Өздөрү менен бүгүнкү Апельсин YouTube каналы. Бүгүн биз пил жөнүндө кызыктуу маалыматтарды беребиз. Андыктан бул видеону аягына чейин көрүп, бизге лайк басып, подписка коюңуздар. Кеттик. Пилдердин бийиктиги 4 же 5 метрге жетип, салмагы 5 тоннага чейин болот. Пилдер бул сүт эмүүчүлөрдүн пил тумшуктуулар төркүмүнүн тукумуна кирет. Пилдердин денеси жылма, мойну кыска, буттары түркүк, сымал жоон жана күчтүү. Алардын алдыңкы буту беш манжалуу, арткысы 5 же 4 манжалуу болот экен. Пилдердин үстүңкү эрди менен мурду биригип өсүп, кыймылдуу узун пил тумшугу түзөт. Эми, достор, ушу менен видео аяктады. Бизге лайк басып, подписка кылып коюңуздар. Эмки видеого чейин кош болуңуздар.